Каралпактын аслын сурасаң, арабты, яғни мұсылман болған дегендегісі. Әмір патшасынан көрді азапты, Әмір Темірді айтты. 40 000 әскер менен Гөнөнү шапты, Көнөргөнүч, бул Хорезм. Ушуларды айтып атты өзүчү. Зұлымлыққа көнбей көшті қарақалпақ дейді. Көшті қарақалпақ, екі бөлінді. А сөздөрүн биз түшүнүп атабыз. Түсінесіз. О. Ошо фольклордо берет да өзү тарых. Сіздер hem ава дейсіз, біздер hem ава дейміз. Сіздер hem қыздарды ұрлайсыз, біздер hem қыздарды ұрлаймыз сондай. Биздин эле тилде эле. Қыз ала қашу бар сіздерде де. Бар болчу, мынау закон чыгарып койду чуть-чуть азыр. Болмайды деген бәрі. Закон біздерде де бар ғой, қыз алып қашу болмайды деген. Бизде жестко Бірақ карап койду. Біздерді сонда да елен алып қашты. Сен алып қашпадың қызыңды? Алып качтык го. Бизден алып качканбыз баарыбыз да. Азыр жесткий болуп калды бир 2-3 жылдан бери. Ушул дагы жакшы байтақ қой. Бұл 302 бет, соны қарап көрсеңіз, 335-ші. Баягы неме да? 335. Бұл кітап сізге. Жок, алып кетесиз сиз.